Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн так, 18 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге Западныйда жайгашкан Ишкамандын экинчи көчөсүнөн сатыла турган жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Биринчи болуп мен сиздерге коммуникация боюнча айтып коеюн. Суу, свет, газ бүт баары бар экен. Центральный канализация деле келип калат. Себеп дегенде, бул Ишкаман шаарга өткөрүлгөнүнө бир жылдан өтүп калды. Келечеги бар жер. Жаңы түшкөн базарга, Западныйга өтө жакын. Мен турган жерден баштап Западныйга чейин ашып кетсе, жалган айтпайын, 600 метр гана чыгат, туугандар. И базарга жакын. Так, жер участогубуз ушул. Тегиз, пустой. Үч тарабында кошуналары бар. Кызыл китептүү. Закон түрүндө өткөрүп берет. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрүп алайын. Мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар билген экинчи көчө. Ишкабанда турам, шаарга карайт. Западныйдагы ушул Ишкабанга кирсеңиздер, мына жакта аркасы бар, Ишкабандын светофору. Кирип, бул жака 100 метр жүрсөңүздөр, эң негизги көчөнүн сол тарабында экинчи көчө. Ошол көчөгө кирип, 100 метр жүрсөңүздөр, оң тарапта сатылуучу пустой жер участогубуз жайгашкан. Туугандар, мен айткан экинчи көчөгө кирип, бул жака 50 метр жүрүп келсеңиздер, оң тараптан мына жер участок сатыкка чыгып аткан учуру. Көчө тараптан көрүнүшү ушундай. Чоң жолго деле жакын, мына негизги асфальт көчө да. Ошол жактан эсептегенде, бул төртүнчү участок болуп калат экен. Сноско эч кандай тиешеси жок, пустой. 5 соток. Кызыл китеби бар, документи баардыгы так. Кызыл китеби бар да, мындай айткандачы. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, таза суу, свет, природный газ бүт баардыгы бар экен. Центральный канализация деле келип калса керек. Көчөлөр шагыл, прожекторлор орнотулган. Азыр мына жер участок темир тосмо менен тосуп коюптур. Эми мындай кылып эле көргөзүп коеюн, кадимкидей эле жер да. Кийин келип өзүңүздөр дагы таанышып, информация алып кетесиздер. Пустой, 5 соток, ушундай 20-25 болуп калса керек узун турасы. Анан жакшы жери, үч тарабында тең кошуналары бар. Айтайын дегеним, көчө тарабын тосуп эле воротаны коюп алсаңыздар болду, иш бүтөт. Мына газ бар, суу, свет бар, прожекторлор орнотулган, көчөлөрү кенен, центральный канализация деле келип калат. Себеп дегенде, бир жылдан өттү шаарга караганына. Келечеги бар жер, көрдүңүздөрбү сонун. Анан ушул жер участоктон баштап Западныйдын круговойуна чейин где-то бир 600 метрдей чыгат. Жаңы түшкөн базарга дагы жакын. Нак акчага сатылат, эч кандай вариант обмен жолдору жок. Квартираңыздар же машинаңыздар болгон болсо, айтып көрүңүздөр өзүңүздөр, болобу, болбойбу деп. Ошол 600 метр Западныйдын круговойуна. Могул жакта дагы кытайлар жаңы дом салып атат, жаңы түшкөн базарларга жакын. Кыскасы, жер алсаңыздар, утулбайсыздар, тем более тегиз экен. Фундаментти куюп, каалагандай үйдү салып, ишти кыла бересиздер. Ошол ээсинин номери экранда жазылуу. Баасы 95 000 доллар, туугандар. Анан кеми бар, түшүрүп берет. Айткан баасында эч ким сатпайт. Мына, көрдүңүздөрбү, тептегиз пустой 5 соток жер экен. Ошол 95 000 доллар, кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.